Ассалам алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле «Адилеттүү жарандар» каналынын көрөрмандары, хейтерлери, достору, подписчиктери. Мына азыр мен Бакиев көчөсүндө турам. Мына тиги тез кабардагы Атакулга окшоп, охо, пай, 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 пай дегендей, мындай тазалап койсо сонун эле болуп калат экен го. Тазаласа болот экен. Эми бүгүн шаарга бир чоңураак бир атка минер келген окшойт. Может, даже сам президент, может, сам даже генерал келген окшойт. Алардыкы мына тазалап коюптур. Эми алар кетсе эле, эртең кайра баягы эле акыбал. Могул жерден же пешком өтө албайсың, же машина менен өтө албайсың, же велосипед менен өтө албайсың. Бирок азыр мындай кетип атып карасаң, ох, кандай сонун, а! Мындай таксисттерди айдаптыр, баягы маршруткаларды нары жактан очередь менен келип атыптыр, мына бир бирден тургузуп. Негизи желание болсо, порядок кылып койсо болот. Эми желание жок да, башка иштер менен алек адамдар. Көңүл бурганыңарга рахмат. Күнү ушундай болуп турса.